Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына планетанын булуң бурчунан келген коноктор кыргыз элинин мейман достугуна, айкөлдүгүнө, берешендигине таңданып жатышат. Конок келсе колундагы акыркы тамагын дасторконго койгон эл экенин бул иш-чарада элибиз дагы бир ирет далилдей алды. Рюкзагы менен кошо ири суммадагы акчасын, баалуу буюмдарын жоготуп жиберип кайра тапкан француз жараны да Кыргызстан туурасында дал ушундай жакшы ойдо калды. Жок дегенде паспортум эле табылса экен деп көзү чачырап турган мейман бардык буюмдарын колуна алганда биздин жоопкерлерибизге алкышын аянбай айтыптыр. Француз он вообще не ожидал. Француз жараны мындайды таптакыр күтпөптүр. Болгондо дагы күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринен баары жоголду деп ойлогон. Жок дегенде паспортумду тапсам экен деп турган. Бирок гвардиячылар ага баарын таап беришти. Ал мындай күтүлбөгөн ийгиликтен аябай кубанды. Кийинки кызмат өтөөсүнө ийгиликтерди каалап ал кап жатты. Өлкөгө келген бир да мейман көчмөндөр оюндары тууралуу терс пикирде калган жок. Бул Кыргызстан үчүн чоң жетишкендик. Иш-чараны уюштуруу менен кыргыз эли өзүнүн тарыхына болгон чексиз сый урматын көрсөттү. Мындай пикирин көчмөндөр оюнуна чакырылган Якутиянын Конституциялык сотунун төрагасы Кыргызстандагы кесиптеш менен расмий жолугушуу учурунда билдирген. Бул ири масштабтагы иш-чара мага кыргыз элинин тарыхынын жана салт санаасынын тереңдигин, анын өз башатына, маданиятына болгон мамилесин сезүүгө мүмкүнчүлүк берди. Дүйнөлүк көчмөндөр оюну силердин маданий баалуулуктардын жана салттардын негизинде тынчтыкка умтулууңарды көрсөттү. Бул иш-чарага мени чакырганыңарга ыраазычылык билдирем. Дүйнө элин таңдандырган масштабдуу иш-чаранын бизде өткөнүнө айрымдар суктануу менен караса, кээси өз өлкөсүндө өткөрө албай калганына өкүнүп турган чак. Казакстандын университетинин биринин окутуучусу анын мамлекети чоң мүмкүнчүлүктү пайдалана албай калганына кейигенин жашырбайт. Биринчиден, идеянын өзү эң мыкты. Эми бул Кыргызстандын жаңы бренди болуп калды. Экинчиден, биздин экспо менен салыштырганда эң азы чыгым жумшалды. Үчүнчүдөн, туризмде элдик кол өнөрчүлүктү улуттук ашкананы жарнамалоо үчүн таамай атылган ок деп койсом болот. Мындай идея биздин оюбузга келбегени өкүнүчтүү. Иш-чара ызы-чуусуз, тынч жана татыктуу деңгээлде өткөнү да көпчүлүктү кубантып турат. Кыргызстанды дагы бир жолу бүткүл дүйнөгө даңаза кылган көчмөндөр оюндары мамлекетибиздин эл аралык аренадагы аброюн жогорулатууга чоң өбөлгө болоору талашсыз. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.